Акай банк доллар 87 сом 30 тыйын, евро 100 сом, рубль 1 сомдон алып, 1.11ден сатат экен. Ассалому алейкум, урматтуу курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 6-август 2026-жыл, Бишкек шаары, банктарды көрсөтөбүз. Мынакей, бул жерде Финка банкта доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100 сом, рубль 1 сомдон алып, 1.11ден. Кредодо доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100 сом, рубль 1.05. 1000 рубльңиз 1050 сом экен сатып. Бул жерде Бай Түшүм банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро жок экен, рубль 1.05 тыйын, сатып 1.12 тыйын, тенге 0.16 тыйын. Мына ушундай, туугандар, алтындын баасын да тартып көргөзгөнбүз, көрүңүздөр. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Оптима банкта доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100 сом, рубль 1.05, сатып 1.10, тенге 0.10. Туугандар, кыргыз алтындын баасын билип беребиз. Бүгүнкү күндө кандай болуп атат? Бүгүн төртүнчү күн, күнгө 6-август. Бул жер дүкөн, фирмалык куйма алтын аласыздар бул жерден, кайра ушул жерден сатасыздар. Бирок бүгүн кичине көтөрүлүп калды, туугандар. Бир унциясы 4200 доллар болуп атат. 1 грамм алтынды 13 047 сомдон алат, эгерде сизде бар болсо ушундай куйма. 5 грамм 60 490 сом 50 тыйын, 10 грамм 119 748 сом 50 тыйын. Мынакей, алынышы. Эгерде сатып алам деген бир туугандар болсо, 1 граммды 13 229 сом 50 тыйындан аласыздар, 5 граммды 61 216 сом 50 тыйындан, 10 грамм эң ходовой 122 301 сомдон алат экенсиздер, туугандар. 20 граммды алам десеңиздер, 244 787 сом. Калгандарын шашпай токтотуп, кайсыл грамм керек, көрүп алсаңыздар болот. Иш күндөрү жекшемби, дүйшөмбү гана эс алышат булар, калган күндөрү жумуш иштейт. Кыргыз алтын кайсыл жерде, адреси деген жаңы көрүп аткан бир туугандар болсо, Советский көчө, могу турган Абдрахманов, Абдымомунов 195 көчөсү.